Мамлекетибиздин түштүк аймактарында бир канча жолу террордук топтор менен биздин жоокерлер кандуу кармашка түшүшкөн. Тагыраак айтканда, Кадамжай районуна караштуу Сырт айылында 1999 жылы 17 сентябрда биздин эр азаматтарыбыз Намазбеков Бахтияр, Рахматуллаев Абдырасул, Саматов Куштарбек, Даминов Алижан, Көчөрбаев Замирбек, Төрөбеков Мелис жана Аркабаев Тайырбек элин жерин коргоп жатышып, баатырларча курман болушкан. Баатырларыбыздын элесин эскерүү максатында 20-23 аскер бөлүгүнө 7 баатыр ысымы ыйгарылган. Күмүштөн сандык чаптырып, катып бир коёр болсомчу, көксөгөндө баламды көрүп бир турар болсомчу, арманым ушундай ырга, кошокко айланды. Атаң көрү баланын күйүтү жаман экен. 44 жашка чыгып чыкпаган курагында атасынан айрылдык эле. Анда тууну уулум Данияр 21-де, калган 5-өө андан да жаш болчу. Атасы көз жумганда Данияр Бахтияр экөө тең армияда болчу. Данияр сөөктү койгонго жетишпей калды. Атам кайда деп келип алып, буркурап боздоп ыйлаган. Кийин аскердик кызматын бүтүп келди. Жумушка кирип, үйлөнүп жайланды. Келинчеги Алтын экөө 3 кызы болушуп, эл катары турмушун өткөрүп жаткан. Үйдө улусу болгондуктан ата ордуна ата катары болуп калды эле. Баткенге барганга кичүүсү Бахтиярга да чакыруу келген экен. Бир үйдөн экөө бармак беле, бас сен үйгө кет деп, үйгө кубалап жиберип, энисинин үстүңкү кийимин кийип кете бериптир. Бөбөктөрүн калкалап, өз төшүн окко тосту. Артында 3 кыз калды. Жөнөтүп жаткан айрымдары үй бүлөлүк шартына, артында эркек туягы жогуна, үйдө жалгыз балалыгына карап барбай калгандар көп болгон. Агай жерде болсун, жумшаган жакка токтоосуз кете берген менин балам бул тууралуу ойлоп да койбоптур. Балам-ай, азыркы заманды турмуш жашоону карап туруп, ким үчүн, эмне үчүн жаныңды бердиң деген суроо ушул күнгө чейин көкүрөгүмдө эзип келет. Күйүтүңдү, азабыңды тарттырып, эмнеге кеттиң экен дейм да. Ал кеткен жылы төрөлгөн 3-чү кызы Света быйыл 5-ке чыгат. Атам келет деп күндө күтөт. Бүгүн эшикти шыпырдым. Атам келгенде таза турса сүйнөт да деп божурайт кээде. Атасы түбөлүккө кайткы сапарга кеткенин кайдан билсин. Эс татканда түшүнүп алар. Ата жытына зар болуп, өскөн балдардын катарында үч чүрпөсү бой тартып келатат. Ушинтип ар күндү кечирдебиз. Ар күнү ыйлайбыз. Кетердеги акыркы сөзүн эстеп, көз жашын төгүп, келиним жүрөт. Кое турчу Алтын, бир аз уктап алайын. Бат эле таң атып кеттиби дептир. Керез болуп калчу жашоого тойбогон акыркы сөзү ушул болду. Аны миң айтып, миң кайталайт келиним. Ошондо эртең менен ойготпой койсом, балким кечигип калып барбай калат беле деп, ушул күнгө чейин өкүнүп келем. Ал күнгө жума болчу. Таңкы намазын жаңы эле окуп бүткөн Бостон апа кыйшая жата кетти. Канча убакыт өткөнү белгисиз. Көз илинип кетиптир. Апа, деди арт жактан бирөө. Карай салса куштар экен. Куштарсыңбы? Кайдан келдиң дейт чочуп. Суранып келдим. Мынабу Мелистин тагасы командирибиз болот. Мага 3 күнгө уруксат берди. Бүгүн эртең туруп, дүйшөмбүдө кайра кетем деп, жандагысын көрсөтө жооп берди. Ырас кылган тура.
Эртең туулган күнүң эмес беле садагам дейт. Жетин албай. Ооба, ошон үчүн келдим да деп. Адаттагысындай эңкейип апасынын бетинен өбөйүн деп барып жоголуп кетти. Ойгонуп кеткендиктен таппай калды. Куштар, куштар деп кыйкырган апа ошондо дагы бир өксөп ыйлаган. Куштарым келген турбайбы? 3 күнгө келдим дейт. Алып келгиле, тамак аштын баарын жайнаткыла, дастарконду салгыла. Кадимкисиндей куштар бардыгысындай туулган күнүн өткөрөлү деп чынында эле туулган күнүн белгилешкен эле. Куштар өлгөндөн 1 жылдан кийин ошентип түшкө кирген. Андан бери 3-4 жыл өттү. Ар жылы 25 июнда үй бүлө ошентип туулган күн белгилешет. Мектепти бүткөндөн кийин армияга барып келди. Андан да бир топ чоңоюп, бою да өсүп, өтө эле улуттуу тартып калыптыр. Спорт көнүгүүлөрүн жакшы өздөштүргөндүктөн анысы мектепке дагы жакты окшойт. Эч кандай окууну бүтпөй туруп эле мектеп окуучуларына машыктыруучу болуп иштеп калды. Ошол жылдын күзүндө үйлөнтөбүз деп жүргөнбүз. Кыздарыңыз эле көп, кайсынысын жеңе кылабыз деп тамашалап коер элем. Анан август айында Баткен согушу башталбадыбы? Кочкор аталыктардын эч кимси барбаса деле айтпай туруп өзү барып жазылып алыптыр. Атам жалдыраса да болбой койду. Мен барбасам, башкалар барбаса, анан силерди ким коргойт деп көгөрөт. Сиз барсаңыз эле токтоп калмак беле деп мен ыйладым. Токтойт. Көрөсүң го, мен барарым менен токтоп калат деп кеткен. Калпы чын экенин деле билбейм. Кийин уктук. Бөлүктүн командири да жакшы эле түшүндүрүптүр. Сен жалгыз баласың. Барбай эле кой дептир. А Тургай ал уктап жаткан кезинде башка балдарды алып кетсе артынан ошко кетиптир. Ал жерден да ар кандай шылтоолорду айтып, нан алып келе кал деп базарга жиберип, калгандар жөнөп кетсе, оштон Хайдеркенге чейин такси жалдап кубалап барыптыр деп айтышты. Ажал айдадыбы? Мынчалык неге шашылды экен дейм да. Ушунун баарын уккан атам күйбөгөн жери гүл болуп жүрдү. Күн сайын мүрзөсүнө барып, ыйлап келер эле. Акемди жакшы көргөн кыздар кат жазып, бейтине калтырып кетишчү экен. Ошонун баарын үйгө көтөрүп келер эле. Ушунча кыздар жакшы көрөт экен, эмнеге бирөөсүнө үйлөнбөдү? Жок дегенде, артында бир туяк калса, ошону эч тутпайт белем. Дечи атам аларды бирден барактап жатып, ушул күнгө чейин эскерип ыйлап келет. 2 жыл аскерлик милдетин ошол 99-жылдын май айында бүтүп келип, күздө окуусун кайра улантмак. Бүгүн эртең сабакка барам деп турганда Баткен чыкты. Башында көп билген эмеспиз. Анткени биз жака маалымат жакшы жетпейт. Алга чыкканда ары бери өткөн наркозат ташыгыч катары эле санаганбыз. Аз күн өтпөй эле чоң тревога болуп кетпедиби? Биздин шаардагы аскердик бөлүктүн балдарын бүт алып кетип жатканын айтышты. Менин иним болсо барып өз калоосу боюнча кеткендердин тизмесине жазылып алыптыр. Анда дагы бизге айтпайт. Бир күнү кайра терезеге келип, мага улам көчөнү көргөзүп, эже, паланча КамАЗ баланы алып кетти, түкүнчө машина жүктөдү, базардагы эт саткандарды да бүт алып кетип жатыптыр дей берди. Жөн отурчу, каяктагын айтпай, өздөрү каалабаса кантип эле машина эле алып кете берсин. Айнектен башыңды чыгарба, армиядан келип бош жүрөт деп сени да салып кетпесин деп үйгө куалап киргизип, бир иштер менен кеткем. Кечке жок келсем, бир туугандарыбыздын баары эле топурап үйдө жүрүшөт. Тайыр Баткенге жөнөп жатыптыр дешти. Алгач ишенгим келбей турду. Жөнөп атканы эмнеси деп чейпейим чыккан менен баары кеч болуп калган экен. Ошондон 3 күн мурун эле барып, өз калоосу менен кеткендердин тизмесине жазылып, анан бизге айта албай, кийин ыйлашпасын, мени үйрөнсүн, башкалар деле кетип атат деп ынанып калсын деп улам көчөнү көргөзүп аткан ошондон экен көрсө. Канчалык канатын жайган торгойдой безеленгеним менен бөбөгүмдү калкалап калбадым. Ушинтип бейбаштык кылып айтпай дебей кетип калат деп ойлогон эмесмин.
Мени таштап кетип атасыңбы? Сени шашпа, тарыным сага деген акыркы сөзүмдү айткан бойдон кала бергем. Акыркы жолу көзүн көргөнүм да ошол болуп. Абдырасыл көз жумгандан 5 жыл мурун 1994-жылы апасы каза болот. Олуу баласы Равша мына келиндүү кылам деп даярданып жатышканда жүрөк оорусу кармап, али элүүгө толо элек апа келбес сапарга узап кете бериптир. Ошондо 4 баласынын эң кичүүсү Абдырасыл 6-класста окуй турган. Кантсе да эне мээримден эрте ажыраган жигиттин тагдырга тарынчы күч эле. Апам болгондо эмне деп миң өкүнгөн менен бешинеге салганын көрүп чоңойду. Жаштайынан турмушка дабышып, күндөлүк тиричиликке тыйын тапканга эртелеп көнүктү. Көбүнчө сүрөт тартканды жакшы көрөр эле. Колу ийкем, көбүнчө апасынын келбетин көчүрүп, далай ирет портрет тарткан. Мектепти бүткөндө бир окуу жайга кирип, ушул өнөрдүн артынан түшмөк тилеги бар болчу. Бирок бүтөрү менен 1 жылда тургузбай армияга чакырылды. Азырынча жаштык кылат деп айрым ата-энелер сыяктуу алып калса болот эле. Бирок үй бүлөнүн колунан келбеди. Балким апасы болсо күйүп-пышып жүрүп алып калууга далалат жасамак. Атасы балам алыс кетпейли ушул Жалал-Абадтагы аскер бөлүгүнө калганга сүйлөшөйүн десе, жок, убара болбогула. Тескерисинче узагыраак кетип силерди сагындырып кайтам деп көнбөй койгон. Майлуу суудагы номер 36-806 аскердик бөлүккө туш болуптур. Алгачкы күндөрү бир топко көнбөй 2 жолу качып келген учуру да болду. Антсе кой балам, эркек адам чыдамдуу болуш керек. Армия деген ушундай, бат эле көнүп каласың. Эртең сени армиядан качты деп кесип жиберсе кантебиз деген ата баласын алдап соолоп агасы Равшанды кошуп кайра жөнөткөн. Ошондо жеткирбей эле койбой деп агасы күнү бүгүнкүдөй өкүнөт. Абдырасылдын сөөгүн алып келгенден 2 жыл өтпөй атасы да 51 жашында инфаркттан көз жумду. Ошентип баягы бака-шака түшкөн үй жок. Сиз мелтип. Ошол күнгү атышууда Илхан аттуу жигит да жарадар болгон. Кийин Замирдин үй бүлөсүнө келип, көңүл айтып, аны менен акыркы минутада сүйлөшүп калганын айтып бериптир. Сөзмө сөз келтирдик. Октун үнү бир аз басаңдай түшкөндө жанымдан бирөөнүн кыңкыстаган үнү кулду. Көрсө, Замир менен катар жатып калыптырмын. Тынч болуп калган убактан пайдаланып, үн алышып бири-бирибиз менен тааныша кеттик. Ал менин классташым Болотбектин агасы болуп чыкты. Аз убакыт ичинде сөзгө алаксый түштүк. Замир онтойт. Жардам берерге акыбал жок. Ордуман козголо албай, мен да жатам. Башыма бир нерсе тийген экен. Оор таш менен бастырып койгондой жыла албадым. Экөөбүздүн тең көзүбүз чачырап, кимдир бирөөнүн жардамына зар болобуз. Бир маалда Замир менден кан кетип жатат. Алым куруп баратат Илхан деп колун жогору кармаганы айдын жарыгынан көрүндү. Аңгыча кобур-собур эткен добушту уктук. Чыда Замир, бирөөлөр келе атышат. Биздикилерден болуп калса экен дедим. Жакын келишкенде гана чоочун адамдар экенин үнүнөн тааныдым да. Тынч Замир, булардын тили таптакыр бөлөң экен. Орусчага да окшобойт. Кыймылдабай жат дегенге араң үлгүрдүм. Алар келгенде Замир онтой үйдө окшойт. Бирөө тээп жиберди да он живой деп кыйкырыгы менен тарс эткен мылтык атылды. Өлдүм дедим мен да. Андайда жаның көзгө көрүнүп, оозуңа кептелип калат экен. Тигил жактан коркураган добуш чыкты эле. Замирди союп жиберишти окшойт деп ойлодум. Анан мени көздөй басышты. Демимди ичиме ала катып калдым. Алардын бири менин бутума тээп тебиди да өлүп калыптыр деп тажик тилин аралаштырып сөгүндү. Анан бирөө ишенбей мылтыгын сунуп бут жагымды көздөй басты эле. Ок сөөгкө тийбей жоон санымды көзөп өтүптүр. Ошондон кийин эмне болгонун билбейм. Биз жолдошум экөөбүз тең Майлуусудагы лампа заводунда иштечүбүз. Баткен урушу чыккан маалда завод иштебей 1 айга токтоп калган.
Баарыбыз үйдө элек. Атабыздын жакшы көргөн мантысын жасап, казанда асканыбызга 20 мүнөттөй болгондо эшиктен чакыруу келди. Баткенди когалаң чыгыптыр. Аскердик бөлөккө чакырып жатат деди. Үстү башын оңдоп, шашыла жөнөгөн Алижан тамакка карабай, Атургай ооз тийип да койбой чыгып кетти. Бат эле кайра келип калам деген окшойт. Биз деле ошентип ойлогонбуз. Ал күнү мантыбызда жебей, түнкү 2-ге дейре күттүк. Эшик ширпесе балдарым жабыла чуркайт. Ошол бойдон атабыз бир жума өтсө да, 10 күн өтсө да келбеди. Кайда жүргөнүн билбей кабатырландык. Айылдагы туугандарыбыздын бири аскердик бөлүккө барып, аларды Бедересай деген талаада машыктап жатканын билип кайтканда гана көңүлүбүз тынып, кийинки күнү балдарды ээрчитип барып келдим. Аларды Баткенге алып кетерин эч ким билбейт эле. Өздөрүнө дагы айтпаптыр. Бир күнү барсак, кызына пирашки жасап келип берчи деди. Ал күнү келип алып, түн бир окумга дере пирашки бышырдык. Эртеси эми жөнөйлү деп атсак эле, жамандыктын жартысындай болгон дагы бирөө келип эшик такылдатты. Аскер бөлүгүнө барбай эле койгула. Солдаттарды түндө Баткенге алып кетишиптир дейт. Ошондо дагы бир кейип алдым. Бышкан тамакты экинчи жолу таштады деген ой жүрөгүмдө үйкөп жерге отура кеттим. Жөндөн жөн ырым кыла бербейинчи деп кайра өзүмдү жекиргем. Ошентип ал күндөрдү артта калып, күнүмдүк тиричилик менен алпуруша, бирок атабызды эч унутпай, аман келишин Кудайдан тилеп күн санап күтө баштадык. Ошондон 10 күн өтпөй, мынтип атабыздын өлүк денесин жүктөп келет деп 37 жашка чыга элек мен бейбак каралуу жесир, ата жытына зар болгон 3 бала мынтип жетим аталып калат деп ойлогон жок элем. 2006 жылы 12 майда Түштүк жергесине мыйзамсыз куралчан топ кирип келген. Алардын кыянат ишине бөгөт коюуда кесиптешибиз капитан Курманбек Ыкышев Соошбекович каза тапкан. Анын элесин эскерүү максатында Кадамжай чек ара заставасына капитан Ыкышев Курманбектин ысымы ыйгарылган. Жигит элең отсумал күйүп жанган, кайраты күч эч нерседен жалтанбаган, ыйманың терең эле, пейилиң кенен эле, оору кер эч бир жанга жамандык санабаган. Сен антыңды актадың, жаның берип мекениңди сактадың, өчпөй турган из калтырып элиңе, эрди кылып эсибизде каласың. Эр Курманбек экинчи рет төрөлүп, кыргыз үчүн кызмат кылды батырым. Чек араны коргоп жанын аябастан, жек койдуң бул жарыкка карабастан, жеп болуп кете бердиң чегинбестен, душмандын жолун тосуп кара баскан. Sen антыңды актадың, жаның берип мекениңди сактадың,
алтын кең таластын кулуну калтырдыңбы ата энеңди уулуңду алган жарың дос туугандарың зар какшап жоктойт сени көтөрө алгыз сен алтынды актадың жаның берип мекениңди сактадың өчпөй турган из калтырып элиңе эрди кылып эсибизде каласың эл курманбек экинчи ирет төрөлүп кыргыз үчүн кызмат кылды баатырым эл курманбек экинчи ирет төрөлүп кыргыз үчүн кызмат кылды баатырым Айтамын ғанаң ей, атадан ғана қалған мурасты. Жаңырып заман ей, жаңымын баба салтын улантты. Намысын биік сақтаған ел, бабушын ұлып тыңдап жүректе. Қадырын түйіп барықтанам ей, қайратынан жанбаған қалың елді барықтаған егемендікті еншілеп өмірін берген бізге қаншада таштай іздей қалған қырғызымдың бірің кеттің алысқа бірің жеттіп жылдызға бірің жарап намысқа бір-біріңді аңғалашпа арнаған ғанаң ей жеріме чында өчпөс эмгекти батырлар ғанаң ей байыртан куруп тынчты элдешти намысын биік сақтаған ел қадырын түйіп барықтанам ей егемендікті еншілеп өмірін берген бізге қаншада таштай іздей қалған қырғызымдың бірің кеттің алысқа бірің жеттіп жылдызға бірің жарап намысқа бір-біріңді аңғалашпа
Эгемен Кыргызстандын тарыхында келечек муундар баа бере турган көптөгөн тарыхый өзгөрүүлөр болду. Саясат, коом жана экономикалык өзгөрүүлөрдүн баары чек ара кызматын өтөөгө канчалык таасир берсе да бир нерсе өзгөрүүсүз калат. Ал чек аранын үзгүлтүксүз бекем кайтарылышы кандай гана эр азамат болбосун, ата мекен коопсуздугун, журт тынччылыгын коргоодон өткөн ыйык милдет жок. Эгемендүү Кыргызстанда Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын өз салт санасын калыптандырып, анын негизинде жаш муундарды мекенчилдикке тарбиялоо максатында чек арачылардын кесиптик майрамы 28 май күнү деп 1999 жылдын 15 декабрында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 996 токтому менен бекитилген. Мамлекеттик чек араны кайтаруу жана коргоо эң жооптуу, түйшүктүү болсо да, аны менен катар эң ардактуу милдет экенин мамлекетибиздин жетекчилиги жана элибиз ушундай зор милдетти аткарууда ар дайым татыктуу эр азаматтарына ишеним менен тапшырып келген учурда бизде сыймыктануу менен бул ыйык милдетти намыстуу аткарып, мамлекетибиздин чек ара коопсуздугун камсыз кылууда айрым бир көзгө көрүнөрлүк жетишкендиктер менен кесиптик майрамды тосуп турабыз. Чек арачы деген ким? Мекенине жан дили менен берилип, берген антына бекем туруп, мамлекетибиздин чек арасында чеп болуп, күн-түн ысык суук дебей, арам колдордун бузуп келүүсүнө көкүрөгүн тоскон кыргызымдын мырзалары сиздерсиздер. Үйдө камкор ата, сүйүктүү жар, ал эми чек арада таянар тоосуздар. Урматтуу жашыл погончон азаматтар, бүгүнкү майрамыңыздар менен